Bugün erte menen Çatkal rayonunun prokuroru podpolkovnik Bakirdin Jan Uzakov jol kırsığınan kazı oldu. Bul turasında prokuraturadan bildirişti. GMK'lardan jazganına karaganda prokuror tüşkü avtouna Çatkal Karabura jolunda ala salıp getken. Маалыматта автоунанын ичинде 8 киши болгону, башкалары жаракат алып ооруканага түшүп, Жанузаковдун көз жумгандыгы айтылган. Алар Бишкектен бара жаткандыгы маалым болду. Юстиция подполковниги 54 жашта эле. Аталган кызматты 2020 жылдын май айынан тарта иштеп келе жаткан. Ага чейин Талас жана Нарын областарында эмгектенген. Башкы прокуратура Бакирдин Жанузаков боюнча некролог таратты. Жанузаков прокуратура органдарында 2004 жылдан тартып иштей баштаган. Талас аймагында облыстык прокуратуранын башкы адистигинен тарта коррупцияга каршы иштөө жана мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчылыгына чейин кызматтарда болгон. 2019 жылы Баткен облусунун прокурорунун орун басары, 2022 жылы Нарын облусуна караштуу Атбашы районунун прокурорлугун аркалаган. 2022 жылдын 20 майынан тартып Чаткал районунун прокурору болуп дайындалган. Кыргызстандын прокуратура органдарынын жалпы кызматкерлери маркумдун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып аза кайгысын тең бөлүшөт. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров президенттин иш башкармалыгына караштуу атайын ооруканадан пландык профилактикалык кароодон өттү. Бул тууралуу бүгүн президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Мамлекет башчысынын саламаттыгы жакшы деди Султанбаев. Бүгүн айрым маалымат каражаттары Садыр Жапаров атайын ооруканада болгонун жазып чыгышкан. Бир ай мурда Баткенде чек арада жараталган эки кыргызстандык аскердин абалы жакшы, жакында алар ооруканадан чыгат. Бул тууралуу 7-июнда улуттук госпиталдын башкы дарыгери Токтобай Манаев билдирди. Зулумбек жакшы болуп калды, бир ай мурда аябай оор абалда эле. Сүйүнбек уулу дагы жакшы, анын омурткасы жабыркаган, басып жүрөт, жакында чыгып кетишет. 3-июнда Тажикстандын чек арачылары Кыргызстандын Баткен районундагы Булак башы аймагында чек аранын шарттуу сызыгынан Кыргызстандын жерине мыйзамсыз өткөнүн, алар өз аймагынан кетүү талабын аткарбай ок чыгарышкандыгын кыргыз тарап билдирген. Ок атышуу бир нече сааттан кийин токтогон, жараталган эки чек арачы Бишкекке 4-июнда жеткирилген. 21 жаштагы Сүйүнбек уулу Бекмырза башынан жараталганы, мээси чайкалып омуртка сөөгү сынганы, ал эми 22 жаштагы Зулумбек Жалалидинов абалы оор экендиги, анын баш сөөгү, моюну төш сөөгү, ийине, кежигеси, далысы октон жабыркагандыгы, мээси чайкалгандыгы айтылган. Тажик тарап окуя үчүн кыргыз чек арачыларын айып тап, алар жактан бир жоокер жараталганын, анын абалы орточо оор экендигин айткан. Жалал Абад облусунун Чаткал райондук Токой чарбасынын башчысы УКМКнын кызматкерине 100 000 сом пара берип жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик кызматы билдирди. Маалыматка караганда Токойду мыйзамсыз кыюу жана аларды жооптуу адамдар тарабынан сатуу фактылары боюнча мурда козголгон кылмыш иши боюнча Чаткал районунун Токой чарбасынын ишмердүүлүгүнө текшерүү иштери башталган. Бирок райондун Токой чарбасынын башчысы кылмыш ишин токтотуу боюнча оң чечим чыгаруу үчүн белгилүү өлчөмдөгү акча каражатын сунуштаган. Ал 6-июлда пара берип жаткан жеринен кармалды, деди УКМКдан. Шектүү Жалал Абад шаардык убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Азыркы тапта тергөө амалдары жүрүп жатат.